Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Мирбек Атабеков кошуналарына концерт койду. Жеке концертинен видеолорду Ырчы Мырза өзүнүн социалдык тармактагы баракчасына чыгарган. Видеодон Ырчыны колдоп коштогон кошуналарынын үндөрүн угууга болот. Красавчики, очень хорошо поете. Я извиняюсь, что вам помешал. Дело в том, что мои соседи очень сильно попросили, я не мог отказать. Но сейчас вот я последнюю песню спою, а дальше уже эстафета, как сказать, за вами. Ырчы кошуналарына өзүнүн репертуарындагы ырларын, ошондой эле чет тилдеги ырларды аткарып берген. Ырчы Мырзанын бул видеосун көрүп, Мирбек жашаган Жал кичи районунда жашап калбай деп өкүнгөндөр көп. Ал гана эмес, казак актёру Тавакел Муслим да видеонун астына кошуналарын бактылуу экен деген билдирүү калтырган. Вот люди, которые гуляют там на улице, что вы там потеряли? Что вы там потеряли? Хватит курить, ребята, там. Идите домой. Ну что, друзья, до завтра. Жакшы жаткыла, эртең көрүшөбүз буюрса. Рахмат.